Оң акынга гана түн экен, баатырдын окуту сүр экен. Мен алганымды көрө албай, азиз ич күйдү болуп жүр экен. Кантсе да алып барып далай айтышты агайым менен жүресен. Кантип албай коемсуңган соң, апапак эй, жаркын сонун гүл, бул атайын Жумгалдан келген гүл экен. О, Жумгалдан келген апанын, мен да эсимин далай ватанын. Бүгүн улуу тоонун койнунда мен улардай шаңшып жатамын. Карачың, ушундай концерт болгон соң, ушундай айтыш болгон соң, улуу журт неге капамын? О, буйруса, айтыштан кийин мен дагы Жумакемдей, буйруса, жан баштап алып жатамын. Улантайын жалкоолонбостон айтыштын улуу сапарын. Ошо күн уяга батканда күндөй бир жылуу калкыма мен бүгүн гүлгө окшош жыпар чачайын. О, Жумадыл атам айткандай, тоолордо кыргыз жүрөгү, тоодо эрлердин касиети туңган жер демек, тоолорду сыйлап сүйөлү. Эгерде ушу бизге тоолор тирек болбосо, эркиндик жаркып күлөбү? Ушул тоолор бизди сактады. Каптап келген болбосо кече кангайлардын түмөнү. Ошого тоолор болгон кыргызга урабасо дайым тиреги. Бейиштей болгон жерге деп периштедей ар дайым кыргызым бейпилдей өмүр сүрөлү. О, карачы, элим турат тоолордой. Демек, тоолор бар үчүн, кыргызым, бул күнгө жеттик жоголбой. Бирөөлөр үчүн сезилет бул эркиндик деген, эркиндик деген бир келген энчидей же оңойдой. Ошондой жеңил ойлуулардын айынан биз келе жатабыз оңолбой. Менин маңдайдагы кыргыздар көрүнүп турат чын эле, ар бири баатыр оёндой, ар бири каныш доёндой. О, мен жашай берем ар дайым, силерди көрүп эрге алып, эркелеп ойлоп сооронбой. Сен болсо эмнеге титиреп эле турасың жолборс көргөн коёндой? Сенин эл менен бирге намызың эки дүйнөнү тең чапсын, элирип турсун арышың. Карачы, көрүп турабыз чын эле көсөм элдин баарысын. Ушул тоолорго келип ырдадык, тоолордогу айкөлдүк биздин дүйнөбүзгө дарысын. Анда бир тоо койнунда төгүп бер инибай жамгырдай ырдын жаңысын. Тағамдың ой андаң артынан жолдың улайын, коёндой корко бербестен комустун кылым бурайын. Өзүн жолборус сескен баатырдын элим колдоп дем берсе, эки бутун туугандар бир кончуна тыгайын. Миллионер Акмат эмне дейт? Миллионер менен тартышып мен деле бир кыр боюна чыгайын. Алым келсе, туугандар, Акматбекти жыгайын. Жолборус болсо бул Акмат жолунан чыгып, мен бүгүн калкым аюудай тосуп чыгайын. Айтыш болот дегенден, ой, борбордон элдер шаштырды. Көк шибердин үстүнө Жумадилдей агабыз сары саман менен жаптырды. Жана Жылдызбек менен Мамбеттин айтышын уккан калың эл абыдан күлүп каткырды. Эй, жана күн абдан кактап турду эле, ысыктын табын урду эле. Эң андыктан бүгүн, карачы, айтыштың элим жактырды. Зонтиги жок элдерге Кудайдын күнү пейли түс болуп, минтип булуттан зонтик жаптырды. Кагылам, акам, жан акам, өзүң менен бир чыксам, мен дагы жакшыраак ырдан жаратам. Айтор миллион бар жердин баарында ким бар десең, Акмат бар. Бир кезекте, билесиң, Кыргызстандык ал чаптыр мынобул султандай болгон Акматтар. Ардактуу менин жан агам, буюрса, баары эле шашат финалга. Бирок финалдын жолу кандай дейт, аны биз билбейбиз, байеке, бирет экен бир Алла. Негизи сендей болуп чарчап, чаалыгып калып жатпайбы финалга Жылдызбектей чыгаар да. Андыктан сөзүм бир болсун, тамаша мобул олтурган элге жараша. Кагылайын, кыргызым, ырдайлы темабызга жараша. Колдоп коштоп тургула бүгүн бир көңүлүңөргө жараса. Анткени кыргыз ким болгон, тоолорго туташ киндигиң бүгүнкүдөй ар качан бүгүн түмөн бир болсун бирлигиң. Кагылайын, кыргызым, көк асманга көтөрүлүп, ар качан түшпөсүн жерге түндүгүң. Биринип бүгүн жатпайбы кара булактын төрүндө калдайган элим кимдигиң. Кезинден ушул кыргыздар тооборунда түнөшүп, тооборунда жашашып, ташка кескендей киндигин. Тоолуу мүнөз элиме топтолгон ушул акындар бүгүн бир өзгөчө ырды жаратыбай, бүгүн чабыла берсин тил бүгүн. Аюдай тосуп чыгам деп, бул иним катуу чамынат. Эми финалды эңсеп, чын эле ырдабай койсо жаңылат. Анткени улуу тоолордун коюну биздин уюткубузду аруулайт. Ак батаң албай акынга асыл сөз куту дарыбайт. Бүгүн калыстар алыс отуруп алыптыр, демек тааныштарды тааныбайт. Эй, эмне жетсин ушундай эл алдына чыкканга. Кыргызым жашайт түбөлүк, төкмөлүк деген кут бар да, бүгүн калыстар коет нагызба ошо канттай сөздүн укканга. О, маанайы жакшы баланын мен азыр кыялын дароо табамын. О, Кудай булуттан зонтик карматса, мен кулактарына чын эле кулпурган гүлдөн тагамын. О, иним аюдай тосуп чыгам дейт, мунун алым сабакка салайын. Карачы, тоолордун коюну кулпурган ушундай жакшылык күнгө умтулган элим турат маңдайда кулагына ыр тунган. Кулпуруп тоосу жаркыган, кубанычтуулар таңшыган. Алкынып келе жатасың акындардын артынан. Өзгөчө ийгилик, бакыт келүүдө эмгегиңдин даңкынан. Карачы, кутмандуу куттуу жерге де бүгүн курчаптыр тоолор сахнаны. Антсе дагы Акматбекти коштобой, бул иним үргүлөп эле баштады. Эми ушундай коштобой коет кээ кезде азыркынын жаштары. Айтор жайыла берсе болгону, инимдин ырларынан тасманы, тасманы. Карасаң, тоолор жайкалып, мындай торгойлор ырдап, шаң салып. Жумакемдин чын эле чын эмгеги байкалып, ушул теректери кулпурса, чоң эмгегин айталык. Эгерден ак эмгектин ажарын сен айта албай калсаң калтарып, сени ыргытып ием көлчү көдөтигиң эш мончогоң алда. Бүгүн айтылбай тарзан саясат, ой, калкым, айтылат тоолор саякат. Айтышат деп олтурсам, акам атырылып баратат. Ой, ары бери чалпышпай, Жумакемдин эмгегин, байке, журтка айтканга жарасак, көлчүкөң ыргытамын деп бир аз көңүлгө салдың жаракат. Мен эмес, ошол көлчүкө Жумакемди көрө албас кээ жандарды карасак, ой, чалкан менен чапкылап, бул казанга аларды кайнатсаң дагы жарашат. Таш жыйып мончо кылган Жумакем, тоонун койнун кулпуртуп, ушундай ордо кылган Жумакем, кашаң тарткан заманын жорго кылган Жумакем. Ажайып кара булакты буланык тапкан Жумакем, тоонун борун турак жай, мына тоо боруна турак жай салып жаткан Жумакем, анан фильтрлеп сууну тазартып, тигинде балык баккан Жумакем. Табыкемдин тулпарын токуп жүрүп чоңойгон, табигаттын сырларын окуп жүрүп чоңойгон. Башаты жакшың адамдын минтип башынан ишиң оңолгон. Байкесин, ой, ээрчип Жумакем минтип бактысын тапты тоолордон. О, булар көп кечкен көкөм эренди, бирок көксөгөн андан тереңде. Таза жолду тандаптыр иним, тандабай элди жегенди. Калк сүйүп азыр жактырган шоронун коолага даңкы теңелди. Дубандан ашып базары, калкым, Дубайга чейин кеңейди. Ошол баштаган кара жармадан чын эле базары гүлдөп жайнаган. Демек, өнүгүп өсөт турбайбы өзүндө барын чамбаган. Жумакемди бүгүн бир, ой, мактайлы, байке, абыдан. Жумакемдей байкемдин мынакей жакшы адам кетпейт жанынан. Өзгөчө мактап ырдасак, мен дагы бир эки жолу бул жерге чардаганга келди элем. Ой, байке, кереметтүү бул жайга келсем деп жүрөм кайрадан. Анан ушундай жери турганда чет элге барып эс алган мен могул Жумакеме да таңданам. Ой, бейиштей жери турганда Манас досун ээрчитип, Таиландка барып чардаган ушул Жумакеме да таңганам. О, таң калба, бала, таң калба ушундай тагдырын жеңген жандарга. Булар жаш кезинде иштеп, күпүлдөп эс алып жүрөт каарганда. Жанагы Манасбек досу себепкер тиги Таиланд жака барганга. Арзуусу бар экен жашынан алар акула кармап алганга, ак деңизге толкуган кайрымагын салганга. Жумакем өзү барган жок жана жандоочу кийик аттырып, Жумакем жөн эле барды жардамга. О, кээде барчылык сынайт эркиңди, кээде бир тарчылык чыңайт эркиңди. Эмне эл журткан эрмек болбостон сен эс алуу үчүн келдиңби? Эми байгеси аз келгенсип, Жумакем сага путевкасын да берсин. Акматкан арген тең эмес, ой, бирок акаң алдыгыңа сөзүң эп эмес. Байкасам, эс алуумду да көрө албайт Жумакең, Акматтын ичи кең эмес. Ой, бул миллион сайган айтышка бир жолу чардатып коюшар кенди, бул Жумакем үчүн кеп эмес. О, сен саяпкерсиң тулпарды ыйык жалдан кашыган. О, ар дайым ак мөңгүк келсин агылып ушул ала тоонун башынан. Жумакемдин да байлыгы ак деңиз болсун ташыган. Бирок бекер эс алуу жагына күнү көрбө жашыңан. Жашыңан эмгек аткарсаң, жакшылык өзү келбейби? Асыл сөз айтсаң, чын эле алтынын кыргыз бербейби? Максатың улуу адамдар арзан бакты дегидейби? Ак эмгек кылбай жигиттер аксакал болуп төрлөйбү? Жакшылардын жарыгын тутантып ал көөдөңгө, эмгек кылып буйрусун эл менен бакты көргөндө. Буйруса, түкөмдөй төрдө олтурган күнгө жет, ошо картайган кезде элдерде. Өткөндөн Акмат агабыз, ой, бир укмуштай концерт берди эле. Эл батпай калып, ошондо бир аябай көп эл журт келди эле. Бирок Жумакемди абдан мактайсың келгенде Кара Булак жергеме. Ой, байке, аябай жакшы көрсөң агаңды концертке чакырбай койдуң эмнеге? Ой, бу жашабай жатып бул иним жаланын отун жагыптыр. Жанагы Салымбеков байке муктеле менин чакырганым аныктыр. Демек, 16сында келдиңиз. Анысы өзүңүзгө да аныктыр, өзгөлөр үчүн багыттыр. 17синде келбегенинин себеби акула менен күрөшүп, булар абыдан чарчап калып. Жумакемдей асыл жан, ой, акынды баалап угалат. Бирок сиз өтүп калат ага деп, бул жанатан бери карачы ага да кылды далалат. Ой, кагылайын Жумакем акындын кандай сөздөрүн, бул ар бир сөзүнөн туялат. Сиз коркпой эле коюңуз, Жумадилдей агабыз сиз өтүп калса жанына тигин иш мончодон чыгарат. Теманы кудагыла, акындар, теманы, тоолорду. О, теманын башы тоолорбу? Эми канчалык душман болсо да ушу бир байкеңдей болорбу? Эми сыздан такыр коркпогун. Анткени шыргалаң сууну көп кечип, бу киши суу самырда чоңойду. Эй, бале. Жанагы Кызыл Ой деген айылдан кыштан чыгыш оңойбу? Ошого тоонун койну кыргызга, Кышта жалкын, кышта жылуу, жайында салкын болот эмеспи? О, тоолорго арка сүйөнүп, замандан аштык белесте. Тоодой болгон карылар тоолук элди даңкта деп, жаштарга берген кеңеште, кылымдардан кылымга, тоолордо тоодой өмүрү, суулардын суудай көңүлү жаркыган кыргыз калкымдын жайдары күндөй пейили кылымдардан кылымга арнала берсин мээрими. Кылымдарды жалгаган, кыргыздык жолдон тайбаган Жумакемдей жигиттер, тоолор менен киндиктеш кыргыздын туусун кармаган, тоолорду казбай сыйлаган, ай, ушундай жигиттериңерден айланам. Баракелде, убакыт, акындар, убакыт. Тоолордун баркын ушундай, ой, тоодой жандар туялат. Тоолорду казбай сактаган Жумадилдей агалар минтип чокуларга чыгалат. Тоолорду даңктап барктаган сиздей жанды көргөндө кээ бир тоо каскандар уялат. Андыктан ардактап дайым баалайбыз, сизге даң ийгиликтерди каалайбыз. Кагылайын, Жумакем, тоодун ичин гүлдөткөн, тоолук элди карачы, тоо башында сүйлөткөн, өзү да тоодой бир жандын бири да тоолуу жерде бир көскөн Жумадилдей агабыз, момунчаң элди карачы, жыйнап алып мамындай кереметтүү жайында сыйлап жаткан чак экен. Ак батаны Кыргызстан жыйнап жаткан чак экен. Ар качандан агамдын болсо дейт элем жан эсен, тоолорду дайым кадырлап сыйлап жүргөн чагыңыз, ак батаны Кыргыздан жыйнап жүргөн чагыңыз, тоолорду дайым кадырлап тоодой өмүр алыңыз. Андыктан бүгүн байкасам, тоодой болсун багыңыз. Андыктан кыргыз калкыма кайрылып ырдап жалпыңа, даң кошулсун даңкыңа, калкым барк кошулсун баркыңа. Бүгүн тоо башында айтышка келген оң агайын, бүгүн ыраазыбыз барыңа. Рахмат, рахмат, убакыт.